Ассалому алейкум. Жалпыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Бизге ушундай жол тасмасынан чакыруу келиптир. Бул тасмада көк бөрүдөн дагы кызыктуу кадрлар камтылган экен. Сиздерди дагы ушул жол тасмасынан күтөбүз. Салам, достор, сиздерди жол тасмасынан күтөбүз. Жолдошбек мырза, колуңузда жол тасмасынын чакыруусу турат. Бул тасма сиздер ойноп аткан кезде тартылып атканын ошол кезде байкадыңыздар беле? Жок, биз байкаган эмеспиз. Качан маалыматтар болдуңуз? Биз жакында эле угуп калдык, ошо финалда ойноп атканда тартылган деп. Буюрса, тасмага барасыздар. Ооба, кудай буюрса, жол тасмасына келгиле, көрөрмөндөрдү да чакырып кетебиз, келип көрүп кеткиле кино. Бул тасмада жалпы Таластын көк бөрүчүлөрү бар. Ал оюнда Жолдошбек мырза дагы финалдык оюн ойноп аткан учуру болчу. Баарыңыздарды күтөбүз тасмадан. Жакшы. Сөз күтөм. Курбан. Бул где-то бар болчу, а, я Эрлан, а? Ошондо көрүп берейикчи. Жолу. Тартылып койду. Баарыңыздарды жол тасмасынан күтөбүз. Баарыңыздар келип көрүп кетиңиздер. Бул кинодо Нуржан да бар. Жол тасмасында Эрлан Төлөбеков да бар. Андыктан, достор, баарыңыздарды жол тасмасынан күтөбүз. Жол тасмасынын жаратуучуларына чоң рахмат, буюрса, сөзсүз барабыз. Бизге дагы жол тасмасынан чакыруу билет келиптир. 6-марттан баштап, кудай буюрса, баардык кинотеатрга чыгат. Биз дагы барып көргөнгө аракет кылабыз. Кандай кино болду, кандай фильм болду? Сураныч жетпей. Кино аябай жакшы болуптур, чындыгы мындай айыл. Ушул кинонун продюсери Аскар Субанбеков да. Мекен сагынып жүргөн. Режиссерлор Мирлан Өмүралиев, Аскар Аябай жакшы Субанбеков. деп ойлойм. Тасманын директору Тасмадан Таласты көргөндө кандай сезим болду? Аябай. Мирлан Өмүралиев. Жагымдуу сезим калтырды, рахмат. Жол тасмасынан чыктык, кандай сезимдер менен чыктың? Аябай жакшы сезимдер болду. Бул кыргыз, таза кыргызча кино болуптур. Азыркы кыргыздар каяка кетип баратат дегендей жакшы идеяда болуптур, жакшы болуптур. Өзүңдүн дагы бир патриоттук сезимдериң ойгонуп? Ойгонду. Жакшы кино болуптур. Туулган жериңе болгон сүйүүңдү күчөтө турган өтө таасирленчү кино болуптур, өтө жакшы, сонун. Тилибиз. Бүт жактан камтылыптыр бул жерде. Эми көк бөрү болуп аткан ал жерден көрдүңүздөр го, элдин баары ушул жерден кол чаап, коштоп. Бул көк бөрү кыргыздын эми, кандай десем, канга сиңген оюн да. Бул көк бөрү кыргыздын жүзү десем да болот ошол. Жалпысынан тасма жакты. Албетте, баардык адамдарга ушу жол тасмасын сунуштайм. Бүгүнтөн баштап, мына азыркы убакыттан баштап баардык кинотеатрларда коюлуп баштады, буюрса. Менен чыкты. Эми бул жол тасмасы кыргыз тилин унутпагыла, эне тилди сүйүүгө үйрөткөн неме экен, мындай, кандай десем, жол көрсөтөт экен да, жакшы кино экен. Көк бөрү KG инстаграм баракчасы Динара Акимовага жана биздин балбан эр жүрөк көк бөрүчүлөрүбүзгө. Бул трагикомедия, бул трагикомедия. Бүгүнкү учурдагы, бүгүнкү коомдогу, бүгүнкү турмуштагы ушул жерде отурган адамдардын трагедиясы бул. Анан айрымдарга комедия болуп көрүнө берет да. Бар болгула, рахмат сиздерге, чоң рахмат, аман болуңуздар. Улуу башын кичүү кылып, Сакише же Таласка чейин, мисалы, канча ысык. Суукка карабай барып ойноп беришти. Ой, жакшы жол Оштун жолу дегендер. Эми эң жакшы жол Жалал Абадтын жолу дегендер, чапкыла. Жалал Абадтын жолу сонун, да. Эң жакшы жол Нарындын жолу. Ай, молодцы. Эң жакшы жол Баткендин жолу. Эң жакшы жол Ысык Көлдүн жолу. Эң жакшы жол айылга бараткан жол. Молодцы. Эң жакшы жолдор биздин Кыргызстаныбыздын жолу. Кыргызстандын жолун ачыш дагы баарыбыздын колубузда. Мен сиздерге бир эле нерсени сурайын: ата конушту эч убакта таштабагыла, эч убакта. Биз башка өлкөдө жүргөн мекендештерибизге дагы кайрылабыз: үйүңөр силерди дайыма күтөт. Кыргызстан, биз дайыма силерди күтөбүз.